Ой, тойбойм сени. Чабандык кесип сенин баатырдыгың, чабандык кылат элдин. Ой, Тодоке, тойбойм сенин элчиңе, топ жигиттер ашыкпы. Эй, Тодоке, ой, Тодоке, тойбойм сенин элчиңе, топ жигиттер ашыкпы. 1943-жылы туулган же 77 жаштагы карыямын. Мен Төлөк атанын алтынчы урпактарынан боломун. Мисалы, менин атам Ысак, Ысактын атасы Тайлак, Тайлактын атасы Кудайберди, Кудайбердинин атасы Ырыскул, Ырыскулдун атасы Жантемир, Жантемирдин атасы Төлөк болгон. Мен өзүм Кочкордун Кара Мойногунда атам 35 жыл жашап, 23 жашымда ушул Ылам айылына, ушу Төлөктүн өзүнүн урпактары жашаган айылына көчүп келгенмин. Эми бул адам өзүнүн чет жерде жашаганда өз туугандын, атанын баркын билет. Төлөк атаны өзүм атам көп нерсени билген. Атасы Төлөктү, калган башка туугандарын сагынган киши эле. Ошентип отуруп 55 жыл жашап, Кара Мойнок, Кочкордо, андан кийин көчүп келгенбиз. Анан бул кыргызда сөз бар эмеспи, ар кимдин жашаган жери мизир деп. Мынан ар кимдин жашаганы мизир боло берет, бирок Төлөк атанын урпактары биздин ошол Ылам айылына, Төлөккө тийген жерине мен чоң ыраазымын. Себеп дегенде, жайлообуз бир саатка жетпей барабыз. Барынан кызыгы, айылдагы элибиз торпогун аркандабайт, атын тиги бош кое берет. Кыскасын айтканда, мал киндиктүү кенен жер да. Анан ар качандан бир качан эл журтума айтып келем, кыскасын айтканда, могу жерибизди барктайлы, элибизди сактайлы деп. Эми кыскасын айтканда, могу чогулган элге мен чоң ыраазычылык билдирем. Ошентип Төлөк атанын 300 жылдыгы болуп атат деп атарытып, бул жерге келип, ушу салтанатында катышып отурат. Булар дагы урпактары өсүп, баардыгы жакшы болуп, ынтымакта жашап, эли журтубуз такыр бейкутчулукта жашап, кыргыз эли өнүп өсөлү. Уюштуруп, ушундай кайдагы элдерди чогултуп, Төлөк атабыздын 300 жылдыгын өткөрүп аткан балдарыбызга чоң рахмат каалайбыз. Ушул уюштуруп аткан жетекчибиз Сооронбай Жолдошбек Алиаскарович мунун райкомдун секретары болуп, исполком болуп иштеп жүрүп, ушу жетектеп, ошонун этегинин астында мындай чоң нерсе уюшулуп атат. Андан кийин ушул жерде айыл өкмөтүнүн башчысы Исаков Майрамбек деген жигит уюштуруп, могу калың элди чогултуп, элдин чогулганынын бирден бир себеби элди ынтымакка чакыруу, ырашкерликке чакыруу, ишке чакыруу деп ушуга чакырды. Мына бүгүн өзүңөр күбө болуп отурасыңар, ушул жерге 400дөн ашык киши катышып отурат. Айланайындар, боз үйдү тигип алып, ушунун ары четинде отурабыз. Арбагы тирүү адам экен, 300 жылды ушунун арбагын көбүлөп атабыз. Каякка коюлганын, каякта калганын билбеген урпактарыбыз. Эми ушу балдарыбыздын келечеги кенен болсун, өмүрлөрү узун болсун, ушуну туура балдар бизди да унутпасын. Кийин элибиздин ынтымак, ырашкерлик болсун, тынчтык болсун, мамлекетибиз тынч болсун. Рахмат, айланайындар, бизге көңүл бөлгөнүңөргө. Кочкор районунан, Кара Тоо айылы, Кумдуу айылы, Кочкордон келдим. Уругубуз Төлөк, Төлөгүлдөн Үзөн уулу дейт. Үзөн уулу, Чекел уругу деп эки урук Кочкордо жашайбыз. Жашым 83тө. Төлөктүн мааракесине келдик, түпкү чоң атабыздын. Аман эсен болсун, балалар өнүп өсө берсин. Ушул тойду өткөргөн айылдагы атуу балдарга, райондон иштеген жетекчилерге мен чоң ыраазычылык билдирем. Төлөк айылынын урпактары. Бүгүн биз мындан 300 жыл мурун өткөн Төлөк атабыздын эскерип, куран окутуп атабыз. Өлүүлөр баркталмайын, тирүүлөр даңкталбайт дегендей, атабыздын арбагы колдоп, элибизге, жерибизге, жаш өсүп келаткан жаш өспүрүм балдарыбызга батасы тийсин, арбагы колдосун. Мына бүгүн ушул жерде бир эле болгондо бир 2000, 3000дөй адам чогулуп турабыз. 40тан ашык боз үй тигилди, ат чабыш болуп атат, эрең иш болуп атат. Илгерки ата энелерибиздин, илгерки өткөн аталарыбыздын, бабаларыбыздын оюн шоокторун унутпай, ошолорду эскерип, ошону менен бирге атабыздын 300 жылдыгын дагы белгилеп жатабыз. Мен өзүм ушул Ылама айылында мугалим болуп иштегем. Атым Өзүбекова Гүлбүбү. 40 жыл мугалим болуп иштедим. Мен дагы өзүм жеке сыймыктанам, себеби ушул жерден окуткан, чокуткан балдарымдын баары жакшы кесиптердин ээлери болду, жакшы тарбия алышты. Менден кийинки балдар дагы, окуган балдар дагы жакшы кесиптердин ээси болсун деп тилек кылам. Мен азыр эл агартуунун отличнигимин, ардактуу эс алуудамын. Анан жалпы элиме айтарым, ушул бүгүнкү майрамыбыз кут болуп, атабыздын арбагы ыраазы болуп. Эмиженин кааларым, тукумубуз аман эсен өссүн, элибиз тынчтыкта болсун, жерибиз бүт кыргыз элин, кыргызга жараган жакшы балдардан чыксын, кыргыз деп эли журтун коргогон балдар болсун, бактылуу өмүрлүү болсун, элим деп эл сактаган, эл баккан жакшы жаштардан болсун деп Кудайдан тилегеним ошол, айланайын. Мына Ылама айылынын тургунумун. Мына ушул бүгүнкү күндө биздин ушул улуу ата бабабыз Төлөк атага 300 жылдык тоюн белгилеп жатабыз. Азыр ушул жерде 40тан ашуун боз үй тигилди, баардыгы жасалгалуу. Иш чарага келген конокторду ар бир боз үй тосуп жатат, конок алып жатышат. Баардык улуттук оюндар, улуттук тамак аштар жасалып, бир кийинки урпактарга кыз келиндер баардыгы ушул жерде кызмат кылып жатышат. Мен ушул бүгүнкү тойдо баардык кыргызстандыктарды, баардык ушул улуттарды бир ушундай бир иш чаралар болуп туруусун чакырып кетет элем. Бул кийинки урпактарга белек десем болот. Бизди дагы кийин ушинтип урпактар эскерип турсун, ата бабабыздын арбагы колдосун, ыраазы болсун, тоюбуз тынчтыкта өтсүн. Ушул өзүбүздүн апаларыбыздын колунан чыккан боз үйлөр тигилди, келиндерибиз, кыздарыбыз жасаган улуттук тамак аштар жасалды, ат оюндары, улак тартыш, аламан байге, баардыгы өз иретинде өтүп жатат. Элдин маанайы аябай жакшы, күн дагы бир сонун болуп турат, аба ырайы. Боз үй, ар бир иш чарага өзүнчө байге коюлган. Боз үйдүн көргөзмөсү, улуттук тамак аштар боюнча, келиндердин кийимдери боюнча баардыгына конкурстар уюшулган. Баардык уруудагылар өздөрүнүн бир аракети менен, баардыгы ынтымакта бир аракеттенип жатышат. Биздин ушул боз үй Жантемир уруусуна тийиштүү. Төлөк атанын жетинчи, менин балдарымдын атасы болот, ушу Төлөк ата жетинчи атасы болот экен. Мен ушул үйдүн ээсимин. Абышкан болсо өтүп кеткен. Өзүм 74 жаштамын. Эми атым. Да, тиги туш кийизге салып койгом, Касымалиева Сайракүл деп, ошону 14 жашымда салгам сайгам. Айтсаңыз, азыр Төлөк атанын 300 жылдыгынын урматына ушул боз үйдө атайын тамак аштар. Эмне тамак аштар бар бул жерде? Могу жерде көргөзүп коеюн мен, эмнеси бар. Улуттук тамак аштарын могу балдар, келиндер жасаптыр, айланайын. Улуттук тамак аш экен: сары май бар экен, тууралган эт дейт, боорсок дейт, каттама дейт, бал каймак дейт, курут дейт, сүзмө дейт, май жөргөм дейт, быжы дейт, ошолор экен булары. Үйдө мореки илгерки ичиктер бар, могуну көргүлө. Мореки койдун бутунун немесинен эле, тиги шыйраганан кулап жасаган тетиги. Буга канча жыл болду? Буну эми менин апам жасаптыр, мен калп айтпайм, көп эле жыл болду го. Апам өлгөндө кыска берет деп мага беришти эле. Дагы бияктан айтып бериңиз. Эми могу туш кийизди илгери биздин убагыбызда сайчубуз. Мен 14 жашымда сайыптырмын, тетиги 60-жылы сайыптырмын. Анда кыз өзүңөргө сеп жасагыла деп неметчү да эне аталарыбыз. Муну колго сайгансыз, э? Колго, шибеге менен сайгам. Мына ар бир тегириштер, моореки жабык баштар, анан аркы куракты да өзүм курагам. Эл аман болуп, эл ичинде Кудай аман койсун, эл аман болсун, тынччылык болсун элибизде, ынтымак, тынччылык, береке, токчулук болсун. Дагы эмне дейм, ошол элде негизи тынччылык болсо эле баары болот да. Ден соолук болсун, өмүр болсун, балдарда узун өмүрлүү болушсун балдар. Бул Жумгал районунун тургуну, ушул Төлөк атанын урпактарынан болом. Биздин ушу Жумгалдын өйдө көкүрөк жагында төрт айылда Төлөк атанын балдары жашайт, урпактары. Ошолор демилге кылып, ушул атабызды бир эскерип коелу, ошол кишинин аты менен ынтымагыбызды бекемдейли, бир тууганчылыгыбызды дагы бир белгилеп коелу деп, ушул жыйынды жаз айында сүйлөшүп, бүгүнкү күнү өткөрдүк, өткөрүп атабыз. Баары жакшы тартип менен, жакшынакай өтүп атат. Кыргызстандын баардык булуң бурчундагы ошо Төлөк уулунан өкүлдөрдү чакырдык, баары келишти, таанышты. Көчөтөн бери 2 күн көчө күнү ат оюндарына көңүл бурганбыз. Бүгүн баягы митинг, эскерүү митинг кылдык, анан кичине элге концерт коюп берди шаардан келгендер. Анан кичине тамак ашыбызды ичип, азыр эми ат оюндары менен жыйынтыктайбыз. Төлөк ата эми 1700-жылдары жашаган адам экен. Ошол адамдан бүгүнкү күндө 450 түтүнгө жакын эл бар экенбиз. Үрөн бутагы өсүп, баары ушул азыркы шартта, азыркы заманда эмгек кылып, жакшынакай жашап, ынтымакташып атат. Ошол атабыз 1730-жылдары калмактардын алдыңкы келаткан колу менен салгылашып, баягы бул жерге, жерибизге киргизбейли деп, баатырлык көргөзүп, калмактардын бир тобун зыянга учуратып, ошентип эрдик көргөзүптүр. Анан болбой, артынан чоң күчтөр келгенде, түштүктү карай жалпы кыргыздар оогон сыяктуу ооп кетип, кийин келип, анан ушул өрөөндү башка баатырлар менен бирдикте калмактарды сүрүп чыгып бошоткон экен. Ошол эрдиги тарыхта калып калыптыр. Бул Белек Солтоноевдун, Осмоналы Сыдыковдун, Тоголок молдонун тарыхында, санжыраларында айтылып калды. Анан биздин карыялар, ата, чоң ата, чоң түп аталар ал кишини дайыма Төлөк баатыр деп эскеришчү экен. Ал кишинин эми сүрөтү жок, күмбөз деле салынган эмес, ашы деле өткөнү белгисиз. Бирок ошол кишини ушул бүгүнкү күндөгү урпактары эскерип коелу деп баягыдан бери айтышты. Ошол Төлөк уулунан чыккан аттуу баштуу, кыргыз элине кызмат кылган байкелерибизди айтышты, эжекелерибизди айтышты. Мына бүгүнкү күндө Бакыт Тилегенов Бишкек мэриясынын алдындагы симфониялык оркестрдин жетекчиси, Абылабек Асанканов тарых илимдеринин доктору, ушундай белдүү балдарын чакырган, алар да келип катышып. Ушу эл журтуна жакшы тилек менен баарын эмгекке, ынтымакка, турмуш шартты оңдоого үндөп кетишти. Эми биздин бул өткөргөн максатыбыз деле, ошол уюштуруу комиссиясында мен да болдум, ушу бала бакырабызды, өсүп келаткан муунду ушул бири бири менен таанышып, ынтымакта болуп, келечекте жакшы жашап, өз элинин, жеринин патриоту болуп, кыргыз элинин ичинде чыккан баатырлардын арбагын сыйлап, ошолор менен сыймыктанса деген эле тилек, ошол эле максат койдук. Анан ал кишинин атында кичине ат майдан уюштуруп атышат жаштар. Китеби, кичинекей Санжара китебин чыгардык. Дагы бир фонд түзсөк дегендей сунуштар айтылды. Эми булардын баары келечектин иши. Эми атабыздын арбагы ыраазы болсун, дайыма биз сыймыктана турган адамыбыз экен. Ушундай иш чара кылдык болобу. Төлөк атанын фамилиясы айтылабы? Айтылат. Төлөк атанын атасы Күнтууду. Күнтуудунун жети сегиз баласы болгон экен. Эми ошонун ичинен бул киши жанагындай баатырлык кылган экен. Бир баласы бий болгон экен, Келдибек бий деп. Андан баласы Нусуп бий деген атактуу кишилер чыккан. Анан Медет даткалар чыккан. Бул Жумгал өрөөнүндө угуп жүргөнсүңөр. Анан Медет датканын тукумдары Дуулат, Чыны, Көкүмбай деген бийлер, болуштар, эл башкарган адамдар чыккан. Ушундай урпактары. Төлөк атабыздын 300 жылдык тоюн белгилеп отурабыз. Бул Төлөк атабыз учурунда эл камын көргөн, эл баккан, кыргыз элин, өзүнүн урпактарын калмактардан, душмандардан сактаган адамдардын бири болгон экен. Ошол эле мезгилде душмандар менен баатырларча күрөшүп, ошо калмактарды кыргыз жеринен сүрүп чыгарууга катышкан адамдардын бири. Биз бул атабызды эскерип, 300 жылдык тоюн белгилеп отурабыз. Бул каражат ушул Төлөк атанын урпактары Лаам айылында, Жумгал айылында, Чоң Дөө айылында, Кызыл Туу, Чаек айылындагы урпактары биригип, ушул тойдун иш чарасын уюштуруп, планын, программасын түзүп, каражатын ошол элдин, ошол урпактардын демилгеси менен уюштурулуп, өткөрүлүп жатат. Кудай буюрса, баардык иш чара жакшы, өз максатында өтүп жатат деп ойлоп атабыз. 30дан ашык боз үй тигилди жана башка сырттагы, түштүк тараптагы, Чүй тараптагы, Кочкор тараптагы туугандарыбыз келип, амандашып, жүз көрүштүк. Эми дагы ат оюндары болуп атат. Бул иш чара дагы президентибиз аймактарды өнүктүрүү, санариптештирүү жылына карата иш чаралардын бири болду деп эсептейбиз. Аймактарыбызды өнүктүрүүдө бул Төлөк ата фондусун уюштуруп, жаңы, кудай буюрса, келечекте инфраструктураны өнүктүрүүгө айылыбызды аз болсо дагы элдин өзүнүн салымын кошуп көтөрүүгө жардамдашат деп ойлойбуз. Кудай буюрса, эл журтубузда ынтымак, биримдик болсо, баардык ийгиликтерге жетишебиз. Бүгүнкү күндө ат оюндары болуп атат да, ошонун түрмөктөп берсеңиздер, кайсы кайсы оюндар болуп атат? Анан анын байгелерине унаа коюлду деген маалыматтар бар да, ошол ким тарабынан коюлду ошол унаалар? Ат оюндары болгон алдында турабыз. Ат оюндары буюрса, мына салбуруун оюну болот, кунан чабыш, жорго салыш, анан көк бөрү, аламан байге болот. Туура, өзүбүздүн айылдан чыккан балдар булга спонсорлук кылып, эки жигитибиз эки автомашина койду. Каттообек уулу Турат бир автомашина «Жигули», Абдырасулов Эрлан бир автомашина «Жигули» койду. Андан тышкары дагы ушундай спонсорлук иш чараларды акчалай жүргүзүп атышат. Эң негизги каражат айыл, ушул уюштурган элдин эсебинен чогулду, айылдын, элдин эсебинен чогулуп атат. Алгач өзүңүздү тааныштырсаңыз. Мен Жумгал ат оюндары федерациясынын президенти Шамырканов Нурланбек Муслимович. Мына бүгүн күн тууду уулу Төлөк баатыр атабыздын 300 жылдык мааракесине арналган улуттук ат оюндарын өткөзүп жатабыз азыр. Бул оюнда көк бөрү, кунан чабыш, жорго салыш, аламан жана салбуруун оюндары өткөрүлдү буюрса. Анан азыр оюнга демөөрчүлүк кылган мына аламан байгенин баш байгесин Шарыпканов Каттообек атабыз коюп берип жатат. Көк бөрүнүн баш байгесин инибиз мынакей Абдырасулов Эрлан деген ламадан коюп берип жатат. Байгелери автомашиналарды коюп берип жатат баш байгелери. Анан кунан чабыштын баш байгеси 15 000 сом, экинчи байгеси 8000 сом, үчүнчүсү 5000, төртүнчүсү 3000, бешинчиси 1000 сом. Жоргонуку 10 000 сом баш байгеси, экинчиси 5000 сом, үчүнчүсү 3000 сом болду. Ал эми аламандыкы, азыр аламандар чуркап турушат. Байгесин айта кетейин, байгеси «Жигули 06» автоунаасы. Экинчи байгеси 15 000 сом, үчүнчүсү 10 000 сом, төртүнчүсү 5000 сом жана бешинчиси 3000 сом. Ал эми жана салбуруун оюндарын өткөздүк. Салбуруун оюндардын жыргага ургач тайгандарды салуу: биринчи орунга 1000 сом, экинчи орунга 600 сом, үчүнчү орунга 500 сом. Чырга дөбөт тайгандарды жарыштырдык. Баш байгеси 1000 сом, экинчиси 600 сом, үчүнчүсү 5000 сом. Анан кыргыз тайгандардын көргөзмөсүн өткөрдүк. Кыргыз тайгандардын көргөзмөсүндө биринчи орунга 1000 сом, экинчиси 600, үчүнчүсү 400 болуп чечилди. Азыр ат оюндар бүткөндөн кийин ушул байгелердин баардыгын официалда мына Төлөк атанын урпактары тапшырышат. Эй, бияка тургула. Биринчи чыккан кунанды жетелеп. Келгилер, кел. Экинчи жорго. Рахмет, эки эле байге болуп калды. Андан кийин экинчи номердеги Маданов Баяндыкы келатат. Андан кийин төртүнчү Токтогулов Ажектики, номердеги. Бир эле жорго келатат, ошол акыркы үч кругдан баштап биринчи Самудинов Адилет, Башкуганда айыл өкмөтү. Жок, палка бул актыкка. Экинчи номер экинчи орунга келди. Биринчи групптун акыркылары келатат, мына монда келатпайбы, эң артында жетиге кетти. Жети алты. Кантат. Ушунча азыр алдыга кимдер? Байгенин ээси Шарыпканов Каттыбек деген атаңар ушул киши. Мына ушул киши балдары менен Урмат, Турат, Талант деген үч уулу менен башкы байгени коюп атат. Ушул киши сүйлөп койсун азыр. Агайын туугандар. Эми тоюбуз жакшы өттү, байгени алган кут болсун. Көзүнө бир. Иштей алды. Иштеппи? Ана Имаш ким? Имаш Сомонбек. Жумал! Эй, ким? Кыргыла. Күлүктү алып кел, күлүктү. Күлүктү алып кел, күлүктү, күлүктү алып кел бери. Биринчи байгенин күлүгүн алып келгиле. Имашев. Имашев Жумгалбек. Ана, ана Имашев Жумгалбек. Бара кой эми. Экинчи орунду. Кел, алып кел. Кел, акчасын Бисеевдин адыргы. Оңдолуп калыптыр да. Азыр Нурекини кийин алмаштырып аласың, азырынча алып туруп. Азыр жазып ийиптир. Так, Надыке. Эй, Надыке. Я угуп туруңlar. Экинчи орун. Койдун, эй. Жөнтүрүп койдун. Так, Моорекил экинчи аламан байгенин экинчи келгенине 15 миң сом. Кол чаап койгула. Назыр мага. Ооба, рахмат. Рахмат. Дайыма атың чыгып жүрөт, рахмат. Кошуналар, кошуналар. Бөлүшүп койгуласың, кошуналар. Төртүнчү орун. Ахматказиев Амангелдинин күлүгү келди, үчүнчү номер. Майрамбек, тапшырып кой. Амангелди, ала бер, ала бер, күлүктү. Давай. Амангелди. Молодец, жакшы. Эмгегиң бар, эмгегиң бар. Так, бешинчи номер. Соңгу бешинчи орун, 14-нүчү номер. Төлгөбаев Эркинбек дейт, э? Мына ушу менен Аламан байгенин сыйлыгын берип бүттүк. Эми көк бөрүнүн сыйлыгын берип коелу. Ана капитан команда көк бөрүнүкү биринчи орун. Кызарт. Кызарттын командасынын капитаны. Сен сүйлөп кой. Көк бөрүнүн биринчи байгесине машина коюп аткан мына Абдырасулов Руслан, э? Ерлан деген жигитибиз сүйлөп койсун. Рахмат. Саламатсыздарбы, дагы бир жолу ушул тойдун катышуучулары. Бүгүнкү той жакшы деңгээлде өттү. Көк бөрү дагы аябай жакшы, жогорку деңгээлде өттү. Жакшы, мыкты команда жеңип чыкты. Өзүмдүн жеке атыман ушул Жигули автоунаасын Кызат командасына. Ушуну жазбай. Көк бөрү боюнча экинчи орунду алган командага Эсеналиев Жыргал деген Чоң айылынын тургуну уулу тай коюп атыптыр. Өзү сүйлөп койсун мына. Ассалому алейкум. Кулугучу айылынын командасынын капитаны келип койсун. Каптан келбейсиң акылы. Кут болсун, байгеңер.